يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. И если бы мы пришли в Кыргызстан так, как они сюда, я уверен, что кыргызы бы нас тоже убили. А если придется сражаться на поле боя с противником, с мусульманами, которые пришли нас убивать, рука у нас не дрогнет, поверьте. Аскер аракеттерине катышкан кыргыз жарандары жоопко тартылат. Алар 15 жылга чейин кесилиши мүмкүн. Вы слышали, чтобы российская сторона просила о прощении, чтобы она раскаивалась? А если никто не просит о прощении, никто и не собирается никого прощать. Палестина-Израиль согушу көрсөткөндөй, ислам дүйнөсүнүн маанайы батышка дагы, чыгышка дагы абдан маанилүү. Кеп мусулман өлкөлөрдүн бийликтеринин колдоосунда гана эмес. Анын бирден бир себеби ички саясат. Миллиондогон мусулмандар бир эле жакынкы чыгышта эмес, дүйнөдөгү бардык өлкөлөрдө, анын ичинде Орусия, Кытай, Америка Кошмо Штаттары, Европада дагы жашашат жана бул өлкөлөрдүн ички коопсуздугуна түздөн түз таасир этишет. Акыркы Дагестанда болгон окуялар буга анык далил. Израилдин Палестинадагы аракеттерине нааразы дагестандыктар Тель-Авивден келгендерге каршылыгын көрсөтүп, аэропортту басып алышты. Брюссельде террорист 2 адамды өлтүрдү. Европада коопсуздук күчөтүлүүдө. Мусулмандардын пикири орус-украин кагылышуусунда дагы маанилүү. Эсиңерде болсо, быйыл интернетте исламга байланыштуу провокациялар тараган. Аларда белгисиздер Куран китебин өрттөп, видеого тартышкан. Орусия бийлиги анда Украина армиясын, а Украина Орусиянын пропагандасын айыптаган. Украинанын президенти Зеленский бул окуяга реакция кылып, мындан кийин жыл сайын президенттин катышуусу менен ооз ачуу өткөрүүлөрүн билдирген. Эмне үчүн христиандар басымдуулук кылган эки өлкөнүн бийлиги провокацияларга дароо жооп беришти? Анткени Орусияда 20 миллиондон ашык мусулман жашайт. Анда Чеченстан, Татарстан, Дагестан сыяктуу толугу менен мусулман региондор бар. Ошондой эле Европа менен ислам дүйнөсүнүн ортосунда жайгашкан Украинада дагы мусулмандар жашайт. Украинада өзүнүн муфтияты, мусулмандар башкармалыгы дагы бар. Ар кандай булактарда бул өлкөдө мусулмандардын саны 1 миллиондон 3 миллионго чейин экени айтылат. Согуш алардын жашоосун дагы өзгөрттү. Айрымдары мекенин коргоо үчүн аскерге кошулган. Алардын бири 13 жылдан бери Украинанын муфтиятын жетектеп келген Саид Исмаилов. Ал согуштун биринчи күндөрү эмнеге кызматын тыштаганын бизге айтып берди. Для тех, кто был здесь в первые дни войны, начиная с 24 февраля 2022 года, это были первые очень страшные дни. То есть Россия наносила ракетные удары, заходили тысячи солдат вооруженных сил России по широкой дуге от границы с Белоруссией и до Черного моря. Двигалось десятки тысяч единиц техники, личного состава, и они реально пришли нас убивать, реально. Конечно, был большой страх у населения, большая паника. Все, кто могли идти и защищать нашу страну, они пошли и защищали. Я пришел в мечеть. Первые дни войны она была закрыта, никого не было. Мне там было нечего делать, но я могу выполнять на поле боя поставленные задачи, и вот уже 1,5 года этим занимаюсь. Наша задача – это мы военные парамедики. Оказание домедицинской помощи раненым и эвакуация раненых из поля боя. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. Исмаилов социалдык тармактарда абдан активдүү экенин байкадык. Ал согуш таласында Куран окуп, дин тууралуу суроолорго жооп берип турат. На войне всегда опасно. Если вы хотите, чтобы было не опасно, то не нужно находиться в воюющей стране. В воюющей стране опасно. Может пролететь российская ракета, российский дрон ударный по абсолютно любому объекту. Понятное дело, что это опасно, но вы знаете, у пророка Мухаммада, мир ему, спросили, кто находится на джихаде. Он сказал, для того, кто хочет, чтобы слово Аллаха было превыше всего, фахуа фи сабилиллях, то есть он находится на пути Аллаха. Поэтому если мы хотим читать священный текст на войне, хотим, чтобы Всевышний Аллах нас считал как муджахидами, мы это должны делать. Украинада жашаган мусулмандардын так саны тууралуу маалыматты интернетте таба албадык. Аларда 3 миллионго чейин сан көрсөтүлгөн. Исмаилов миллион деп белгиледи. Я бы сказал до 2014 года, потому что это ключевая дата для мусульман Украины. В Украине проживало приблизительно 1 миллион мусульман. И
трети от этого миллиона проживало на временно оккупированных территориях Крыма и Донбасса. То есть фактически в 2014 году 2/3 наших верующих оказались на временно оккупированных территориях. Остальная треть мусульман проживали в больших городах, таких как Киев, Харьков, Одесса, Запорожье, Днепр и так далее. Орусиялык дин алымдары атайын аскер операциясын колдоп, согушка үгүттөп келишет. Чеченстандын башчысы Рамзан Кадыров өзүнүн согушкерлерин согуштун ар кандай тилкелерине жиберип, Украинанын бийлигин кескин сындайт. Пусть укрепит дух их и нас тоже. Если нужно до конца довести это дело, чтобы никаких фашистов, паразитов рядом с нами не было. Украин тарапта мусулмандар түптөгөн батальондор бар. Ошондуктан согуш таласында мусулмандар бири-бири менен жолугушу мүмкүн деген суроого Исмаилов мындай жооп берди. В соответствии с нормами шариата и по совести, и по высоким моральным принципам ислама. Мусульмане России, которые пришли в качестве агрессоров и убийц, являются преступниками, являются грешниками. И, соответственно, если они будут убиты, по данному хадису они попадают в ад. Почему они пришли завоевывать и забирать то, что не принадлежит им? Мусульмане Украины защищают то, что принадлежит нам, то есть то, что нам принадлежит по праву. И, соответственно, если придется сражаться на поле боя с противником, с мусульманами, которые пришли нас убивать, рука у нас не дрогнет, поверьте. Мы будем убивать, в том числе и мусульман, которые пришли нас убить. Я не один раз это говорил мусульманам России. Такое впечатление, что они не слышат, не понимают, не хотят слышать. Согуш башталгандан бери Кыргызстанга согушта өлүм тапкан ондогон кыргызстандыктардын сөөгү келди. Кээ бирлер согушка Орусиянын армиясы менен кеткен болсо, башкаларды түрмөдөн Вагнер алып кеткен. Исмаилов кыргыздарга кандай болсо дагы согушка келбегиле деп билдирди. И если бы мы пришли в Кыргызстан так, как они сюда, я уверен, что кыргызы бы нас тоже убили. Поэтому относитесь к другим так, как хотите, чтобы относились к вам. Соответственно, если они как наемники пришли на землю Украины, то гнев и проклятие Аллаха на их головы. Если они уже здесь оказались и поняли свою вину, они могут сдаваться в плен. С пленными в Украине обращаются очень хорошо. Они могут сдаться в плен, существуют специальные программы. Кандай болсо дагы диндер, анын ичинде ислам дагы кечиримдүүлүккө үгүттөйт. Согуш эртеби кечпей токтойт. Ошондо украиндер орусиялык кошуналарын кечире алабы? А кто-то просит о прощении? Вы слышали, чтобы российская сторона просила о прощении, чтобы она раскаивалась, чтобы они готовы были освободить наши территории, компенсировать убытки? Я не слышал. Соответственно, если никто не просит о прощении, никто и не собирается никого прощать. Орус Украин, Израиль, Палестин согуштары уланууда. Анда өлкөлөрдө жашаган бардык диндердин, улуттардын өкүлдөрү катышууда. Тараптар миңдеген жоготууларга учурап жатат. Бул көптөгөн тагдырлар, трагедиялар. Газа тилкесинде абал күндөн күнгө күчөп жатат, а Орусия менен Украина узак согушка камданып жаткандай. Биз согуш тууралуу материалдарыбызда такай эскертип турабыз. Кыргызстандын мыйзамдарына ылайык чет өлкөдө аскер аракеттерине катышкан кыргыз жарандары жоопко тартылат. Алар 15 жылга чейин кесилиши мүмкүн. Орусия тарапта, Украина, Палестина, Израиль тараптабы айырмасы жок. Баарына мыйзам бирдей иштеши керек. Бирок бул согуштардын таржымалын түшүнүү үчүн тыкыр көз салып туруу керек. Ошон үчүн биздин каналга катталыңыз, биз актуалдуу маселелерди талдап чыгарып турабыз. Оюңузду сөзсүз комментарийге жазыңыз. Көрүшкөнчө.